Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн, туугандар, 22 июль 2025 жыл. Мен сиздерге Фрунзенскийде жайгашкан жаңы новостройка домдон сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Ушул айдын аягы, кудай буюрса, ремонтко берилет. Так, Фрунзенский бул жак, ошондо Ленин көчөсү болуп калат. Могул жакта болсо Жаңы Доор менен Исламбек рестораны, ага жетпей сол тарапта ушул домду көрө аласыздар. Пик Строй деген компания, домдун аталышы болсо Ривер Парк турак жайы. Биринчи подъездде, 12-кабатта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Негизи дом 13 кабаттан турат. Туугандар, квартирага дагы келип калдым. 12-кабатка чыгасыздар. Негизи дом 13 кабаттан турат. Бул жакта эки лифт, чыгып оңго бурулсаңыздар, мына ушул квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Төрт эле квартира болот экен ар бир кабатта, ошол жери дагы мага жакты. Так, могул жакта бронированный эшик, ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү, аянты 82 квадрат метр, өтө чоң экен. Санузелдер отдельно, плюс гардеробный бар. Ушул айдын аягы ремонтко берилет, келип ремонт кылып кирип жашай бересиздер. Анча мынчалар уже ремонтту деле баштап атат экен азыр, сырт тараптан карасам, башка блоктогулар. Так, туугандар, техпаспорту 1-2 айда берилет, ремонтко уже ушул айдын аягы берилет экен. Бул ошондо биринчи комната, менимче, кухня окшойт. Так, бул жакта балкону менен. Квартира сквозной, эки тараптан күн тийип турат. Бул жактан ошо домдун двор тарабы көрүнөт. Могул жакта Сити Парк деген дом, анын ары жагы Токтогул парк, мэрия площадь, баардыгы жакын эле. Так, ошондо бул кухня болду. Суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Так, бул гостиный, конок бөлмө. Отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган, мындай кымбат кымбат айнектер дагы коюлуп турат, мына күрөң түстөгүлөрчү. И бул ошондо гостиный болду. Жүрүңүздөр, лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Бул жак болсо экинчи комната, родительский спальный. Бул жактан эртең менен күн тиет, адашпасам. Бул жак болсо Визиондун Лайф Парк аталышындагы дому. Так, эми санузелдерине кезек келди. Бул жагы душ, бул жагы ажаткана, азыр ичи бир аз караңгы болуп турат. Бул жагы болсо гардеробный, прачечная кылып аласыздар. Эми карап көрөсүздөр өзүңүздөр. Аянты 82, баасы ар бир квадрат метри 830 доллардан бааланды, анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт. Ээсинин номери экранда жазылуу, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Ар бир квадрат метри 830 доллардан, анан кеми бар. Вариант обмен жолдорун сурабапмын, ал жагын ээсине чалып өзүңүздөр сурап көрүңүздөр, балким, макул болуп калат дегендей. Ошол, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи квартира издегендер өтө көп. Мына биринчи лифт и бул жагы экинчи лифт, кудай буюрса, берилет.